29 июнь. İş yüzündögü süйүүнүн бекем тамыры. Өлүмдөн өмүргө өткөнүбүздү биз билебиз. Анткени бир туугандарыбызды сүйөбүз. 1-чи жакан 3-чү бөлүм 14-чү аят. Ошентип, сүйүү биздин кайра төрөлгөнүбүздүн, машаякчыл экенибиздин жана куткарылганыбыздын далили. Ыйык китептин кээ бир жерлеринде биздин түбөлүк куткарылуубуздун шарты бул биздин ыйыктыгыбыз жана башкаларга болгон сүйүүбүз экендиги жазылган. Башкача айтканда, эгер биз ыйык болбосок жана сүйбөсөк, сот күнүндө куткарылууга ээ болбойбуз. Мисалы, Еврейлер 12-чү бөлүм 14-чү аят, Галаттыктар 5-чү бөлүм 21-чү аят жана 1-чи Коринтоктор 6-чу бөлүм 10-чу аят. Бул сүйүү менен кылган иштерибиздин натыйжасында гана Кудай менен мамилебизди оңдой алабыз дегенге жатпайт. Жок, ыйык жазууда бул жөнүндө так жазылган. Эфестиктер 2-чү бөлүм 8-9 аяттарда мындай деп айтылат. Силер ырайымдын негизинде ишеним аркылуу куткарылдыңар. Бул силерден эмес, бул Кудайдын белеги. Эч ким мактанбашы үчүн бул кылган иштерден да эмес. Ыйык жазуу биздин ишеним аркылуу куткарылганыбызды, бирок ошол куткарылууга жетүү үчүн адамдарды сүйүшүбүз керектигин айтат. Бул аркылуу ыйык китеп Кудайдын убадаларына болгон ишенимибиз абдан күчтүү болушу керектигин жана ошонун негизинде пайда болгон сүйүү ишенимибиздин чыныгы экенин далилдейт деп айткысы келген. Башка адамдарга болгон сүйүүбүз ушул биринчи шарттын чындык экендигин көрсөтүп турат. Биздин сүйүүбүз чыныгы ишенимге ээ экенибизди көрсөтүп турат. Биз башкаларга болгон сүйүүнү экинчи шарт деп атасак болот жана бул шарт бизди машаяк менен бириктирип, анын күчүн алууга жардам берген ишенимдин эң негизги жана биринчи шартынын аныктыгын тастыктайт. Ишеним Кудайдын даңкын келечектеги ырайымдын убадалары аркылуу кабыл алат. Ал убадалар Кудай Ыйса аркылуу биз үчүн эмнелерди ачып берерин өзүнө камтыйт. Бул Кудайдын даңкынын рухий көрүнүшү жана бул биздин келечекте Кудайдан чындап ырайым ала тургандар экенибизди жана анын даңкын сүйөрүбүздү далилдейт. Бул нерсе Кудайдын жеке бизге берген убадасы катары ишене ала турганыбызды көрсөтөт жана бул убадага ишенүү жана таянуу бизге башкаларды сүйүүгө күч берет. Бул биздин ишенимибиздин чыныг экендигин тастыктайт. Дүйнө эки нерсени айкалыштырган ишенимге абдан муктаж. Биринчиси, бул Кудай жөнүндөгү чындыкты көрүп, ага таң калышкан адамдардын ишеними. Экинчиси болсо, башкаларды боштондукка чыгаруучу, бул дүйнөнү өзгөртүүчү, иш жүзүндөгү жана түгөнгүс күчкө толгон адамдардын ишеними. Мен дагы ошону каалайм. Ошондуктан мен машаякчымын. Өзүнө ишенген алсыз адамдарга берген өзүнүн убадасын аткаруу менен өзүнүн чексиз кооздугун жана эч нерсеге муктаж эместигин даңазалаган улуу, ырайымдуу Кудай бар. Жашообуздун бир дагы бөлүгүн өзгөрүүсүз калтырбаган Кудайды даңазалоодон келип чыккан бир күч бар. Дал ушул күч бизге иш жүзүндө сүйүүгө дем берет.